Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Бүгүн 11 июль 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 9 болду. Кезектеги унаабыз Kia Optima, 2020 жылкы, эки объемдуу, автомат коробка. Унаа лизингке чыккан. Жалал Абадтык өзүмдүн айылдашым алып чыгып берген дейт ээси. Ишеничтүү дейт негизгиси. Документи боюнча бир жылга страховкасы без ограничения. Биз силерге жалпы төлөмү боюнча маалымат бере кетели. Жалпы төлөмү 2 миллионго чыгыптыр. Баштапкы төлөм бул тууганыбыз 575 миң бериптир. Андан кийин 3 ай 90 миңден 270 миң төлөптүр. Ошондо азыр остатогу 1 миллион 155 миң калыптыр. Бул тууганыбызга 600 миң берсеңиздер, өткөрүп берет экен. Ошондо сиздерге унаа 1 миллион 755 миңге турат, туугандар. Карап көрүңүздөр. Өзү булар наличиге 1 миллион 400 болуп атат. Сырты боюнча өзүңүздөр көрүп тургандай, мындай 20лардын алдыңкы фарасы кичине башкача болуп чыгыптыр, линзасы. Унаанын историясы таза дейт. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, кышкы дөңгөлөктө турат, зимний дөңгөлөктө турат. Жайкы дөңгөлөк алып салып аласыздар. Арты боюнча көргөзө кетели. Заводской меткалар ордунда. Запаскасы ордунда. Лайтбоксун кошо берем дейт ээси. Мынандай бамперде царапиналар бар экен, туугандар. Ал көнүмүш адат болуп калды Москвада такси кызматында иштегендер үчүн. Ал эми ушул жерин өзү уруп алыптыр, туугандар. Ушул жерин өзү уруп алыптыр. Бирок эч кандай жесткий удар болбоптур. Ушул жагын эле кичине киргизип алыптыр. Салону боюнча көргөзө кетели 2020 жылкы Оптималардын. 4 айнеги тең электро көтөргүчтө. Мультируль. Унаанын басып өткөн жолу 198 334. Монитору бар экен. Алдыңкы эки чехолу абалы жакшы, өзүңүздөр көрүп тургандай. Арткы чехолунун абалы да жакшы. Мотор боюнча маалымат бере кетели. Мынакей, мотордун үнүн угуңуздар, туугандар, жап-жакшы иштеп турат. Оң жак крыло чечилген эмес. Алдыңкы капот так чечилген эмес, туугандар. Мынакей. Мотордун защиткасы ордунда. 2020 жылкы, эки объемдуу, автомат коробка. Лизинг өткөрүп берет. Жалпы суммасы 2 миллион чыккан. Бул тууганыбызга 600 миң берсеңиздер, өткөрүп берет. Ошондо сиздерге унаанын жалпы суммасы, туугандар, сиздер бул тууганыбызга 600 миң берсеңиздер, 1 миллион 755 миңге туура келип калат. Карап көрүңүздөр. Дагы тууганыбыз менен байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.